Германиянын ички иштер министри окуя болгон жерге гүл чамбар койду. Транспорт кызматкерлеринин профсоюзу уюштурган акцияда шектүү топтолгон элди унаа менен сүзгөн. Анда 30 адам, анын ичинде жаш балдар олуттуу жабыр тартышты. Полиция унааны изилдөө үчүн алып кетти. Шектүүнүн экстремизмге байланышы болгондуктан терроризмге каршы кызмат тергөө иштерин өз көзөмөлүнө алды. Шектүү буга чейин баш байнек сурап кайрылган 24 жаштагы Ауганстандын жараны. Германиянын маалымат каражаттары анын аты Фархат Н экенин кабарлап, анын жүзүн көрсөтүшпөдү. Шектүү окуя болгон жерде колго түшүрүлгөн. Маалыматтарга караганда, ал Германияга 2016 жылы өспүрүм кезинде келген. Бир жылдан кийин анын баш байнек суроо арызы четке кагылган. Бавариянын ички иштер бөлүмү Ауганстандагы коопсуздук маселелеринен улам аны өлкөдөн мажбурлап чыгарышпаганын кабарлады. Германияда бул баш байнек сурагандардын соңку кол салуусу жана окуя жалпы шайлоонун алдындагы үгүт өнөктүгү учурунда иммиграция баш байнек берүү башкы маселеге айланган учурга туш келүүдө. Мыйзамдын алкагында толук түрдө чара көрүшүбүз зарыл. Өлкөбүзгө келип кылмышка барышса, карап тура албайбыз. Ошол себептен мыйзам толук түрдө иштеши керек. Мындан сырткары, эгер кимдир бирөө өлкөбүзгө келип, олуттуу кылмыш жасаса, биз аларды депортация кылышыбыз керек. Кырдаал, Оор деген өлкөлөргө да. Бул окуядан кийин шайлоонун алдындагы коомдук коопсуздук башкы маселеге айланууда. Германиянын эмки лидери болом деген фаворит Фридрих Мерц баары өзүн коопсуз сезиш үчүн мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилиши керек деп билдирди. Мюнхенде эл аралык коопсуздук конференциясы башталып, ага дүйнө лидерлери, анын ичинде Украинанын президенти Зеленский жана АКШнын вице-президенти Джей Ди Венс келгендиктен коопсуздук чаралары күчөтүлдү.